Урматтуу кыргызстандыктар, бул Талдык ашуусу, Перевал Талдык ашуусу деп коет. Алай районуна карайт, эң бийик ашуулардын бийиги бул Кытайга кетип атканда бир 100 километр, 100 чакырым береректе жайгашкан. Талдык ашуусунун бул жерде аябай кар калың жайт. 3615 метр бийиктикте деңиз деңгээлинен. Анан бул жерде бир Орус улутундагы ушул Перевал жолду салып чыгып, куруучу ушул жолду экскаватор менен казып чыгып, жолду ачып бүтүп анан ушул жерде жүрөгү кармап өткөн экен. Ушул айкелди тургузуп коюшкан Юрий Францевич Грушко дейт. Урматтуу туугандар, Кайлас тоосунун бийиктиги деп тамашалап коебуз да. Мына биздин зоолорубуз, тоолорубуз Алла Тааланын кыргыздарга энчилеп берген чоң байлыктары. Кудай кут кылып ушундай жерде жашап атканыбызга шүгүр дейле, илим алалы, дүйнөдөгү өнүккөн эмнебиз кем? Алдыга жылайлы, илим алалы. Ошо туура жашайлы, ошондо алдыга жылуу өнүгүү болот. Азыр чоң алайдан көрүшөбүз, урматтуу туугандар. Biricikten salmazsızlar tanıtmak hoş geldiniz. Bizde markımda uzatı öte köp. Жылкы сойлат, падамал сойлат. Жок, чоңалайды азайып калды деп атылы го, жылкы сойлган. Болуп атабы? Болуп атат. Жылкы сойлат, карамал сойлат, бир 15-20 майда жандык сойлат, кой. Тойдобу? Жок. Көзөткөндө. Көзөткөндө, маркымды узатканда. Тойлордо качан болду акыркы жолу? Айылдарда болуп атат күндө. Күн сайын көзөткөндө болуп атабы? Болуп атат. Мына немелер болуп атат, тойлордо болуп атат, ушундай нерселер, ысырапкечтер өтө көп болуп атат. Ушунун айынан кредит алып, ажырашуулар болуп атат. Ушун негизи чектесе болот экен. Былтыр карантинде бизде миссиялар ушуну бир катар иштеди эле, андан кийин жоюлуп кетти. Мына райондо жакшы азыр кыскартып атат. Райондун сырткары айылдарда ошол бойдон эле калып атат. Районда азыр жакшы ашыны берет, бир келген алыстан келгендерге. Жакынкы местныйларга беришпейт. Тойлор кандай болуп атат? Тойлор канча конок чакырса болот эле тойлорго? Бул жерде 2 ресторан барбы? Бир жерде 3 ресторан бар. 3 ресторан бар. Канча конок чакырат? Эми көп чакырганда. Көп чакырганда эки жактан болгондо 150-200ге жакын болот го дейм. Негизи ошону мал жылкы союп дагы деле. Дагы союшат, чучук каптап ооба. Ошону тойду деле канчага чектесе болот деп ойлойсуңар? Эми көнбөсө, штраф салса канча миң кылса болот? Эми бул аз суммага эл көнбөйт. Аз сумманы берип деле өткөзүп кое береттер. Аз сумманы андан көбүрөөк бир 50 миңден 100 миңге чейин кылып койсо болот штрафтычы. Колдойсуңар? Колдойбуз, өтө колдойбуз. Рахмат. Маркымды узатуу, тойлордо чыгымдар азырынча бизде жок эле болуп атат. Ошол. Тойлордо вообще токтогонбу? Азыр эми той деле болду элек да. Той деле жок болуп атат. Деп атышпайбы? Менимче негизи жалпы эле чоң алайда. Жок, той болду элек. Болду элекпи? Көптөн бери. Негизи ушуну мыйзамга киргизсе эл колдойбу? Колдойт. Кыскарса. Ооба. Рахмат. Ошо мурдагы калыптанып калган каада салт боюнчабы, маркумду узатуу боюнча. Азыр чектөөлөрдү киргизип, жобо иштеп чыгыптыр. Жакшы эле жолго коюлуп мына биздин эми айылдарда. Жок, бул республика боюнча болот, мамлекет тараптан. Президент колдоп атат. Ооба, биздин айылда ошо жобону эми ишке ашырып жакшы эле аткарып атышат. Жакшы, биздин деле атабыз өттү да жакында. Ошо малды чектөө киргизип сойдурбай, карамал сойдурбай. Жылдык деген жокпу? Жок, жылдыкты да жойгон. Жойгонбу? Жойду эми ошого. Болуп атат дейт го? Болуп атат да. Айылдарда. Ооба, баш бербей эми ошондой өткөрүшүп Ошого штраф кылса кандай болот? Штраф кылса болот. Эң сонун болот. Тойлордучу? Тойлорду эми чектесе болобу? Тойлорду деле чектөө киргизсе болот. Канча конок чакырса дейсиз? Азыр ашыкча эле болуп кетти да. Ресторан деген бизде модага айланды. Ошо ресторанга балдарыбыз ошо Россияда иштеп келип
таап келген акчасын ошо ресторандарга алып барып чачып жиберип жатабыз да кыргыздарчы. Ошону эми жакшына пайдаланып балдардын мээнетини эме кылсак, актасак болот эле. Ошо тойлорго чачып жиберип атабыз. Чектөө киргизсе эң сонун болот. Биз колдойм, биз таппай турабыз. Маркумду узатканда чыгачтар болуп атабы же болбой атабы? Болот, чоң айранда болот. Болуп атабы? Көбүнчө болот, ысырап болот. Кичине азайып калды деп атат го. Азайса маңызды ошко барат, башка барат. Анысыга апат кылыш болуп атат, башка болуп атайын, ошко бараттар. Ошо чоң айдан. Көбүнчө чыгып кетип барышаттар да. Ошол көзөткөн эчтеке союлбасын деп атат бийлик тараптан. Эл өзүнүн каалоосу ошондой болду, бийлик колдоп атат. Кандай дейсиңер? Бизде Карамга айылда көбүнчө союлуп атат. Айылдабы? Карамтан буяк айылда 5 километр кастыга ооба. Ошону такыр сойбой койсо макулбу элдер? Макул. Көнөбү? Макул кышта 3 күндөн кийин Штраф салса. Салыш керек штраф. 3 күндөн бир кой союп койсун мейли. Кааласа бир жумадан кааласа бир айдан кийин. Жаладабыш керек анан ашны түрүндө макчы. Көбүнчө азыр ашка өткөн бизде. Союлбайт. Мургунда союп кетсе аз кыла азайшады. Ооба. Тойлор кандай болуш керек дейсиз? Тойлор ушу сүннөт тойлар алгыда закис пакса чыкпайлы. Закис ол орустарда эмес, үйдө эле болуш керек да негизи. Биз шариятыбыз ошондой. Штраф салынат экен ушул чек бузгандаргачы. Штраф салынса канча кылса болот баасын? Каалаганда жасаса болот. Кээ бири 17-18 миң болсо аз болот, өткөрө берсе төлөп коюп дегендер да бар да. 50 миң, 100 миң болсо кайра жакшы болот бизге. 100 миңде саса кайра жакшы болот. Ошондо аздар кысылат да буяк. 100 миң штраф кылса эл колдойбу? Ооба, колдойт. Рахмат. Жамааттан ham жанагыда комиссия бар, биз карайбыз, биз дагы ошол органга жана ким өттү, канча союсо ошол жерде эскертебиз, айтабыз ошол. Буюрса. Ооба. Рахмат. Биз талаада турбайт турбайбыз. Маеңизге рахмат. Тойлор кандай болду? Тойлор деле Болуп атабы? болуп атат. Канча конок чакырылат? Билбейт экенмин. Көзөткөндө союлуп атабы жылкы же союлбай калдыбы? Ол жөнүндө маалыматым жок. Үйдөн чыкпайсыз. Только макаронду уруп атасыз. Бул жерде эми арким аркында өзүнө жараша сөөктү эле узатат, тойду эле кылып атышат. Бирок мен каршымын. Токтотуш керек. Токтотуш керек. Штрафтарды 17-18 миң тегереги болот деп атат. Шуну штрафты жалпы Кыргызстан боюнча элге мыйзамды бузса канча кылып койсо болот? Мыйзамды бузса андан да көбөйтүш керек. Канча дейсиз? Себеби азыр байлар каалашча кылат экен дагы, кедейлер деле ошого тең деп кыскасы өткөн мындай кыйналып эме болуп калат. Кредит алып, карапайым калплакай мен негизи каршымын. Ошо штрафтын баасын өлчөмүн канча кылса болот? Эми өлчөмүн мыйзам чегинде кабыл алып, мисалы үчүн оюңузда. Примерно 100дөн өйдө акыш керек мен ойлойм. 100дөн өйдө токтойт, а? Токтош керек ошого. Рахмат. Сиз кайсы айылдансыз? Мен ушул айылдан болом. Ушул Дарооттонсуз. Ооба. Кандай болуш керек ушул той маркумду узатканда? Колдойсузбу, чектөөлөр? Жок, мындай чектөөлөр болушун каалайбыз да бул. Ачыкча эле чыгым болуп атпайбы? Эл даярбы ошого азыр? Штрафтын баасын канча кылып койсо болот ушул мыйзамды бузса? Эми өлчөмүн көбөйтүп койгондой эл кыйналып калабы? Кыйналса кыйналат да, штраф бузса, штраф салып койсо кандай болот? Эми буну билбейм, эми кандай кылыш керек. Негизи штраф кылса, бир чектөө кылса, кичине токтойт беле. Бирок аз болуп атабы? Айылдарда көз өткөндө дагы эле жылкы союлат, мал союлат дейт го. Бизде жылкы Жок, карамыкта дейт. Жок, карамыкта деле андай деле эмес. Бир караман союшат, майда жандыктардан союшат. Токтой элек да. Токтой элек. Токтой элек. Мыйзамдаштырса? Мыйзамдаштырса колдоймун. Той кандай болуш керек? Той дагы ашыкча чыгым болуп атпайбы? Бул той деле баягы мына ресторандарды бир мынча адамдар чакырып алып, ага мынча малды союп, анын акчасын төлөп, анын ордуна ушу жаштарга бирдеңелер үй алып берсе, келесе кыйын нерсеси болсо жакшы болмок да. Рахмат. Негизи колдойсуз? Колдоймун, албетте колдойм. Рахмат. Угуп атасыңарбы мына биз ысырапкерчиликти токтотобуз деп өзү демилге менен жүрөбүз. Жакында токтойт. Аз калдычы. Иншалла ушу мыйзам чыгат. Мыйзамда өлчөмүн 17 миңден тегереги деп атат. Карапайым элдергечи. Штраф. Ошону өлчөмүн канча кылса болот? Өлчөм негизи көбөйтүш керек да. Канча кылыш керек? 50 миңден нары кылса анан токтойт го дейм. Анан 17 миң акча азыр төлөп кой, бир койдун акчасы. төлөп кой, бир койдун акчасы. Көрүнөт да кыргызчы. Bir сөз кылсын деп. Штраф төлөп туруп, анан өткөрүп аттыр дейт да, туурабы? Штраф төлөп деле баягы эл не дейт, эл көрсүн деген нерсе бар да. Ошо жашообузга кирип алды да, ошол нерседен. Негизи ошо штрафты көбөйтүп койсо жакшы болот да. Ушул айылдансызбы, Дарооттон же айылдарданбы? Жок, башка айылдан. Кайсы айылдан? Кызылешме деген айыл. Мына Кызылешме. Абдыбай экен айылынан. Ооба, ошол айыл. Кызылешмеде кандай эми силер бир уурдансыңар, бири бириңерди угасызбы, той кандай болот?
Маркумду узатканда согум союлбайбы, кандай болот? Негизи бул нерсе ошол айылдын эмеси менен баягы аксакалдар ушул жаштар барды биригип сүйлөшүп ошол 5 союштан ашпай 5 союш эмне? мындай кой 5 койдон ашырбай өткөрөбүз деп ошол тажияны мисалы ошондой комиссия 40 барбы? Жылдык дегендер. бар да ошолор. Ошолор 100% союлбайт деп атат бир дагы. Союлбаса ошо жакшы болот эле. Колдойсуңарбы? Колдойбуз 100% Бийлик колдойбуз. тараптан, а? Ысырапкерчилик. Тойлор кандай болуш керек? Тойлор деле ушул эми шарият негизинде ушу пайгамбарыбыз көрсөткөндөй өтсө бардыгы жакшы дейм. Ошого ысырапка кетирген акчаны башка нерсесиге жумшаса муктаждыга. Муктаждарга. Канча иши бүтүп калат да. Рахмат баягыңызга. Рахмат сиздерге. Кандайсыз? Тынчсызбы? Оюңуз барбы мына маркумду узатканда, тойлордо чыгымдарга? Мана маркумду узатканда тойлордо ушул мыйзамды бузса 17 миңден жогору штраф деп атат да. Ушу штрафта канча кылыш керек өлчөмүн? Оюңузча. 17 миң. Аз-маз көбөйтүш керек да. Канча көбөйтүш керек? Эми бир 30 миңби, 100 миң деп аткат кээ бирлер, 50 миң деп атат. 50 миң. Мен өзүм оюмда 200 миң кылсын деп атам. Мен өзүм жеке оюмда. Эми мен жеке оюм ошол да. Канча? 50 миңби? Şu 50 миң кылыш керек да. Анан баягы өзүнө көп эле ашырып бербеш керек да. Сиз кайсы айылдан болосуз? Мен Кашкастан болом. Кашка сууда мындай мал, жылкы союлбайтабы? Көзөткөндө? Союлган жок. Жок. Жылдык 40 деген жок. Жок, ондай. Мен билбейм. Тойлордо эле жөнөкөй, э? Той амеле жөнөкөй эле болуп атат. Же ресторандарда болобу? Жок, бизде ондай эмес жок. Негизи сиздерде илимдүү алымдар бар, э? Ордуна түшүп калдыбы, э? Ордуна түшүп Бирок калды. башка жака барып таң каласыздар да. Башка жака барабыз энди. Көп амеле алиги көбүнү көрө элекмин мен энди. Камеле барам да. Негизи ысырапты азайтканды колдойсуз. Ысырапты азайтканды колдойм да. Рахмат. Бар болосуз. Негизи сиз кайсы айылдансыз? Оюңуз кандай? Ушул тойду кандай кылыш керек? Маркумду узатууну кандай кылыш керек? Шашлычың го эмне турасың? Эме кылыш керек туура эле. Бул ысырапкерчилик, жанагы маркумду узатууда бир тартипке салыш керек да. Ошонун штрафты 17,5 миң деп атат. Мына жөнөкөй карапайым элгечи. Ошонун өлчөмүн канча кылса болот эле дейсиз? Бул эми менин оюм боюнча айылдарда бир комиссия түзүлүп, ошондой мезгил учурунда ошолор катуу тартипте турса, чындыгында эле мамлекет тарабынан бул колдоого алынып бир мыйзамдар чыкса, ошондо жакшы болмок. Мыйзам чыгат, буюрса чыгат. Анан тойлор боюнча оюм штрафты мен айта албайм чындыгында. Эми эле катуу турса, баягы комиссияларды катуу тартипте боло турган болсо болот. Мондону жана айыл башчыларды ошо эме кылып туруп комиссияга. Анан жана тойлор боюнча эми тойлорду да кеп жылдан жылга эмелер көбөйүп жатат. Баягыда өзүнчө салттар, өзүнчө да жаңы чыккандар кошулуп жатат. Ошолорду да бир тартипке салып мыйзамдаштырылса жакшы болот деп ойлойм, колдойм ага. Рахмат. Тойлордо чыгымдарга көз карашыңыз кандай? Же азыр ысырапкерчилик жокпу? Себетмей жасамай барбы сиздерде? Жок Кийит бизде. кийгизмей, сарпай кийгизмей жокпу? Жок. Кайсы айылдансыз? Таруптан. Негизи ошондой жерлерге барасызбы? Ооба барабыз. Көз өткөн жерде эчтеке союлбайтабы? Союлуп атат эми. Эмне союлуп? Чектөө менен гана. Каерде болуп атат? Эми Айылдардачы? айылдарда билбейм, эми чектөө киргизип койгон. Барбайсыз да? Ооба. Барбайт Жок, Кыргызстанда. барбайм. Негизи тойлор кандай болуш керек? Тойлор эми ысырапкерчиликти жоюш керек да негизи келип. Сиз кошосузбу тойго? Конвертте атыңызды жазып кошосузбу же жөн эле? Мен эми мончомча чакырса гана барып калам, болбосо барбайм мындай эле. Туура жашап атыпсыз анда. Рахмат. Жашыңыз канчада? 72-десиз. Пенсия алып атасызбы? Бензинге кичине бербейсизби бензинге? Оштон келдик эле, бензин калбай калды. Барбы жаныңызда жокпу? Жанымда жок. Мейли, анда тамаша мындай. Мына адам көз өткөндө мал, жылкы союлат го. Ошону кыскартабыз деп атабыз. Рахмат. Анан тойлорду кыскартайлы деп атабыз чыгымдарын. Ошо бийликте кандай оюңуз бар айта турган? Бойбой азыр чын эле да кыскартса жакшы болот. Бебечерелерге жеңил болот. Мисалы үчүн азыр жылдыкта өзүм 6 айбы 7 ай болду кызды бирөөгө бергем. Сонун кайнагасынын жылы болду деп, шонун аркасынан чуркап жүрөм азыр. Кой бир мисалы алгы неме кийгизет экендер, сөйкө тагат экендер, балам чыгымда бир катар жасайт экендер, бебечерелер баягы шонун аркасынан давление болот экен, ооруйт экен, кредит алат экен, анан кредитке батып бечерелер төлөй албай отуруп калат экен. Сонда кыйналып жататтар да. Ушуну азайтса колдойт экен, эне колдойсуз да? Колдойбуз, азайтса колдойбуз. Не кыласыз? Бересизби бизге бензинге жогура? Майлы эне, тынч болуң. Тынч болуң.
маркумду узатканда, анан тойлордо чыгымдарга көз караш. Анан ол мыйзамды бузса, жакында мыйзам чыгат. 17 миңден тегерээк штраф атат. Шунун өлчөмүн канча кылса болот? Анын өлчөмүнү бир аз көбөйтүш керек. Канча кылыш керек? Примерно бир 50 миңдей. 50 миң кылса болот. 50 миң. Тойлор кандай болуш керек? Тойлор ысырапкерчиликсиз. Негизи той шариатка жараша болуш керек той. Шариатка жараша бирок жазып коюптур, саат 11ге чейин болсун деп, ал 1 саат эле кыскартып коюп эчтеке өзгөрбөйт да, туурабы? Ооба. Эки эле тамак тарса саат 9га чейин болсо тойлор 3 саат ашып барса. Анан дагы кандай ойлоруңар бар? Силер ЗАГСка чыгабы, чыкпайбы, кандай? Бизде ЗАГСка чыгышат эми бирок. Канча машина чыгат? Бизде атайын шаардан алдырышпайт эми. Ушул жерден чыкса канча машина? Ушул жерден чыкса 5-6 машина. Ушун 3төн ашпасын деп атат. Ооба. Колдойсуңар? Колдойбуз. Анан штрафтын өлчөмүн 50 миң деп атасыңар. А маркумду узатканда согумдар союлуп атабы, союлбай атабы? Негизи жалпы караганда. Жалпы Чоң Алай району боюнча караганда анчам жерлерде союлуп жатат. Укпайбы, же көрүнүш үчүн союп атабы? Билбейм аны. Же сөз кылабы? Эми ал ар кимдин өзү. Негизи эл баш ийет, Эл баш ийет. Калдыбы? Эл баш ийет. Чоң Алай айыл өкмөтү баш ийип эле келе жатат. Анан башка айыл өкмөт бул жерде 3 айыл өкмөт бар. Кашкар суу айыл өкмөтү, Жекенди айыл өкмөтү. Чоң Алай айыл өкмөтүдө мисалы ушуга баш ийип эле келе жатат да. Мисалы именно мына Дароот коргондо ушул тартипке баш ийип 1-2 жыл болду эле, анан азыр дагы быйыл кичине өткөрүп атышат. Өткөрүп атышат. Рахмат, маеңизге. Assalamu alaikum урматтуу туугандар. Биз азыр Дароот коргоонун сурамжылап бүттүк. Элдин бардыгы эле ысырапкерчиликти токтотуш керек дейт. Кээ бир жерде токтогон дегенде уктук. Негизи штрафтын көлөмүн жакшы эле кылып көбөйтсө, элди чочтуп болбайлы, анан коркутуп болбайлы дегенин кереги жок. Штрафты 100 миңден жогору кылса, буюрса токтойт дагы эл алдыга жылат, курнамызды токтотолу. Анан бул сиздер көрүп турган мына бул Дароот коргондун ушул Дароот коргон деген бул коргон да. Бийиктигин караңыздар. Бул ылайдан жасалган көрүнгөнү менен бул бетондой эле пышыктыкта турат да. Бул илгерки ушу биздин чоң аталарыбыздан дагы мурдагылар курган болсо керек. Бирок канчанчы кылымга таандык экени так бир жерге бир тарыхый жазуулар менен жазылбаптыр. Бирок биз бул жерде эч ким жок экен, сурайын десек, абдан бир мурда деле келгенибизде билет эле ушул Дароот коргонунун курулган коргон экенинчи. Бул ушул Курманжандаткан доорунан мурда курулган деп билебиз. Ошентип укканбыз. Бирок так далилдер менен чагылдырса көрсөңүздөр болот. Мына бийиктигин караңыздар. Мунун ичинде эмнелер бар экен, дарбазасы жабык экен. Негизи бизде ушундай тарыхый жерлер абдан көп. Кыргызстанды кыдырыңыздар, көрүңүздөр. Бая той аштан эле башыбыз чыгбай, ичип жеп эле анан көзү өтүп кетпестен жер кыдыргыла. Куранда дагы айтылган жер кыдыргыла деген мусулмандарды көбүрөөк жер кыдырайлы. Анан жер кыдырганда дагы көз караш өзгөрөт, жаратканды дагы таанып дегендей. Ошон үчүн барыңыздар ушул Кыргызстандын булуң бурчуна ар бир жерге барууга чакырам. Амансыздыкта жолугушабыз күн сайын. Kaçta okuyorsun? 4 çeyrek 4 kaça? 16 çeyrek 16. Sen kaçın bir bütününe kaçıkansın ha? Ha? Bir bütününe kaçıkansın ha? Durursun hadi. Var ha? Çekişler. Doğuk bu ne? Davay.